Кечээ 13-июлда Ысык Көл районунун Чок Тал айылында жайгашкан Роял Бич эс алуу жайынын көл жээгинде топтошкон балдардын мушташы орун алды. Ысык Көл райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан териштирүүлөрдүн негизинде алар кармалды. Окуя 18:30дар чамасында болуп, анда куткаруучулар менен эс алуучулардын ортосунда пикир келишпестик орун алган. Тактап айтканда, куткаруучулардын бири эс алуучуларга тынчтыкты сактоону эскерткен учурда эс алуучулардын бири куткаруучулардын бирин көтөрүп жерге чапкан. Натыйжада эс алуучулар, куткаруучулар, күзөтчүлөр катышкан массалык мушташ чыккан. Учурда окуяга катышкандардын өздүктөрү такталып, алардын бирөө Бишкек шаарынын, калгандары Жалал Абад областынын тургундары экендиги аныкталган жана Ысык Көл райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилип, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө.